Ассалому алейкум, жалпы кыргыз элим, ден соолук, эч качан оорубаңыздар. Мына ушул жаман илдеттен тезирээк кутулуп кетели. Келе жаткан орозоңуз, орозо дагы кабыл болсун, жакшы тилектерибиз ишке ашсын. Кудай буюрса, мынакей, Ысык Ата районундагы Кеңеш деген айылына бүгүн Биринчи Май деген айылдарына ушул Азиялык медицина институтунун негиздөөчү Тентишев Эркин Саткынбаевич деген жигит бар, мырза. Мына ошонун 150 тоннадан ашык мына ошо ундар, аларга кошулуп чай, май, сахар сыяктуу мына ушундай комплект кылып, буюрса, таркатып атабыз. Дагы эле улантылып атат. Бүгүн деле аба ырайы жакшы болбой, мындай жаан жаап атат. Бирок ушундай эшикте суук болуп атканда дагы кичине бир аз жардам болуп калса, үйлөрдө жылуулук пайда болсун деп тилек ниет кылабыз. Элибизде тынччылык, токчулук болсун. Ким жардам берип аткан болсо, ушундай Эркин деген азамат жигит, мына дос болот. Ушу достукун мен дагы жардамдашып, таркатышып, соопчулук эле иш кылайын деп жүрөм. Мына ушундай бири бирибизге жакшы үлгү бололу, жакшы жактарыбыз менен, жакшы иштерибиз менен мактанышалы. Ассалому алейкум. Рахмат.